Ассаламу алейкум, Универсал каналынын катталуучулары! Бүгүн сиздердин назарыңыздарга дагы бир кочкор тартуулаганы келдик. Бул кочкор параметрлери кандай болуп калат, бою? 97, 98. Бою 97, 98 дейт. Кулакчы? Кулак 20. Кулак 20 экен. Линия Бабанычтын прямой небереси, э? Бабанычтын небереси. Канча тиш болуп калды? Эки тиш сайдыбы, эмне болду экен? Төрт тиш экен, туугандар. Мына, төрт тишке эми өтүп атыптыр. Куйрук мына тике, разрез до конца экен, мына аягына чейин полный, мощный экен. Ким кочкор издеп, койго кочкор кылам десе, эң сонун кочкор экен бул. Кудай буюрса, дагы өсөт. Бою азыр метрге жакын экен, машалла. Бул дагы алты тишке чейин дагы өсөт. Тем более бул жайытка чыкпай атат, көккө чыкса сөөк бузат. Пробниктери жакшы түшкөн, э? Пробниктер да бар, э. Азыр үйдөбү? Жок. Жайытка кетип калды да ошо. Жөнөтүп. Эгер жөнөт десеңер, пробниктерин сүрөттөрүн, видеолорун жиберет экен ушунун. Бул 2 жылдан бери өздөрү кочкорго коюп жүрүптүр. Козу жакшы алдык дейт, эми ургачы козулары чоңоюп калыптыр, ошого кочкорду алмаштырыш керек дейт. Мунун баасын канча коебуз? 120 дейт. 120 сурай беребиз дейт. Кеми жакшы эле түшүп бересиңер, э? Любой жака, жети областка тең салып бересиңер, э, алып барып, э, мал базардан? Доставкасы бар. Доставкасы бар, уюштуруп беребиз дейт. Мына, туугандар, көргүлө, эгер кочкор жакса, өзүңөр чалып байланышасыздар. Описанияга ээсинин номерин калтырам, анан сүрөтүн жибер, видеосун жибер деп, козуларын көрөм десеңиздер, өзүңүздөр байланышасыздар. Машалла. Дагы бир сереги тартып коеюн. Мына, тумшук жайында дейт, коңкосу сонун, кулак азыр менден бир аз чочулап турат. Адам тандайт экен да бул дагы. Азыр дагы бир кой бар экен сатыла турган, ушул кочкордон кошо жүргөн дейт. Былтыркы козулары жакшы болгон дейт, быйылкысын секирген секирбеген, баягы түндө кууса көрбөй калбасам, кочкор бөлүнбөйт дейт, чогуу жүргөн дейт. Азыр ал койду дагы көргөзүп беребиз, афган кой дейт. Мынакей, туугандар, эми кочкордон кийин ушул койду көргөзүп берели силерге. Узундугу узун экен, таза афган кой экен. Бул канча тиш кой? Так, эки, төрт, алты, сегизге өтө баштаптыр. 3 жылдык, 3,5 жылга чейинки кой экен. Мындан канча козу алдыңар? Эки жолу, бир жолу? Бир жолу козу алдык. Бир жолу. Эгиз болчу, э, козу да? Эгиз болчу. Бир эркек, бир ургачы беле? Мынакей, туугандар, афган кой. Муну азыркы баштагы тарткан кочкор менен кошо жүргөн дейт. Козулары барбы же сатылдыбы? Козу сатылды. Козулары сатылыптыр. Ушул койду дагы качып калган болушу мүмкүн дейт. Мунун баасын канча коебуз? 100 000 сурап атабыз, кеми бар дейт. Азыр бою, кулактарын ченеп көргөзүп беребиз. Ылдый кое бер, кой бер, кой бер, колуң койсоң. Мына, туугандар, 90. Шариктен бассаң, кулак 18, 19 экен. Мынакей, туугандар, мына кимге кызык болсо, мына муну деле ошо жолдо алып барып салып берип, уюштуруп беребиз дейт. Жакшы эле түшүп берет экен, туугандар. Эми сураганда баягы базардагыдай соода да, көбүрөөк айтып койбой, 50 деп айтсаң, 30га жарымын берип тура беребиз го биз. Ошондой болбосун деп эми баасын бир аз өйдөрөөк айтып коюп атат, бирок жакшы эле түшүп бересиңер, э. Козуну мыкты берет, гарантия дейт. Ана, байланышып, кабарлаша бергиле, туугандар.